10-суроого келип токтолгон экенбиз. Жашыл выделение дааратты бузабы? Бул биз мынабу номерибизге келген суроолорго азыр мен физический жактан жетишпей калдым. Себеби бул дүйнөгө таркаптыр. Бул 50, 99, 40ты билбеген адам аз эле калыптыр. Америкадан, Кореядан деги эле, Британиядан, көп жактан суроолор кетип, мен физически жетишпей калдым уже. Анан аны бир балага бердим. Жомарт деген биздин таксырыбыз, Аллах Таалам өмүрүн узун кылсын, бизге кызмат кылып атат. Суроолорду чыгарып, ушул жерде дагы бир айтып кое турган нерсе: устаз деген атайын тиркеме чыкты. Ошону ар бири телефонуңарга көчүрүп алсаңар, жакшы болот. Устаз деген тиркемени айфонго дагы бар, Самсунг, берки неме, андроидде дагы бар, айфондукунда дагы бар. Ошол жерге устаздардын сабактарын аябай жакшы кылып, мына ушул Жомарт деген жигит киргизип атат. Убактысын бөлүп, эч кимден акча сурабай, исламга кызмат деп биздин сабактарды ошол киргизип атат. Менин сабактарымды ошол жактан уксаңар дагы болот. Ошол тиркемени көчүргүлө. Ошол жерден шарият илимдерин аябай жакшы сапатта кылып, суроолорду үстүнө коюп, түгүнө кылып, аябай жакшы жооп берип атат. Эми Насаат Медиа бар, машалла, башка жактарда дагы бул кызмат кылынып атат. Бул дагы бир кошумча иретинде. Аллах Таалам ошо кылган кызматтарына ыраазы болсун. Ал жерде Максат дамыла, меники, Эмил дамыла, дагы башка дамылалардын сабактары чыгып атат да. Анан ошол киши биздин мына WhatsApp номерди алып, келген суроолорду тартиптеп, анан мага жиберип атат. Бул жактан окуп, жооп берип атабыз. Илгери мүмкүнчүлүгүм болуп, светофордо дагы, машина токтогондо, жолдо, баардык жерде жооп бергенге аракет кылып аттым эле. Бирок эми мен жалгыз экенмин, жетишпей калдым. Күнүгө эми чоң эсептеги суроолор келип атат. Мен ошол суроо берип аткан инсандарга эфир аркылуу ошо кечирим сурайм, себеби жетишпей атам чындыгында. Мурда ар бир суроону 1 мүнөт, 2 мүнөт, 5 мүнөт, 10 мүнөттө жооп берип аттым эле. Себеби эми адам көп экен сурай турган, мен жалгыз экенмин, жетишпей калдым. Эми бирок алардын суроосун да таштап койбостон, ушул жерде сабактан кийин жооп берип, алар дагы Фейсбук, Инстаграм, Ютуб каналдарга чыгып атат да.